Москвадагы Крокус Сити Холл концерттик залындагы терактыда жабыркагандар арасында Кыргызстандын эки жараны болушу мүмкүн. Маалымат такталууда. Бул тууралуу өлкөнүн Москва шаарындагы элчилиги билдирди. Учурда элчилик тарабынан каргашалуу окуя болгон жерде жабыркаган Кыргызстандын жарандары тууралуу маалыматты тактоо жана издөө иштери жүрүп жатат. Эки жаранын жабыркагандыгы тууралуу маалымат такталууда. Окуя болгон жерде консулдук кызматкерлер иштеп жатат деп айтылат маалыматта.